Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hurmatly YouTube görүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Достор, биз бүгүн Ноокат районуна караштуу Токтомат Зулпиев айыл аймагында жайгашкан Караташ айылындабыз. Тактап айтканда Ош Ноокат жолунун боюнда, достор. Ушул жерден бүгүнкү чыгарылышта таза дыйкандан Европа жылкысы чыгат. Сиздерге биз толугураак маалыматын беребиз. Чыгарылышты сиздер акырына чейин көрүп турсаңыздар болот. Анда биз баштадык. Бисмилла. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Иштер, ден-соолуктар жакшы экен? Жакшы, шүгүр. Бул бээ каяктан келип калды экен? Бул бээни мен былтыры ошо Венгриядан келгенде алгам да. Шектен алып келгем. Келген жерине. Свежий келгенде эле алганмын. Ошо бойлап бир жылдан бери өзүмдө. Бир жылдан бери өзүңдө? Өзүмдө. Бээ көп чыгып чыгара баса эле экен, а? Бул көптөн бери турат камалы эле, 4 айдан бери. Мына кулуну канча айлык эми? Кулуну 5-6 айлыкта. 5-6 айлык, калды, эсимен чыгып калды. Урматтуу көрүүчүлөр, бул Европа жылкысынын китеби биздин колубузда турат мында. Кайманаты Ремен дейт. Параметрлери мынакей. Бир да жеринде агы жок. Бир жеринде да агы жок мынакей. Баарын көрсөңүздөр болот. Жашы болсо 2015 5 экен, а? 5 май. 5 май. Бою канча чыгат эми? Бою Евровөрүн 1.71 чыкты. 1.71. Метрге алсаң 75-ке барат. Евровөрүн 1.71-72. Мына баласы ичинде келген ошоктан. Бооз боюнча келген экен да? Бооз болуп мага келип турган да. Азыркы учурда бээ кандай эми? Азыркы учурда Кудай кааласа бооз. Бооз. 4 айдан туат. 4 айдан туат буюрса, а? Кандай айырга коюлган эми? Европа атка коюлган да. Европа. Видеосу бар эле менде. Телефонум бузулуп өчүп калды да. Бээнин буту колу. Кармагың кандай? Кармагыңа жоошпу мүнөзү? Жоош мүнөзү. Ден соолугу? Саама ба? Саалап иштик бир. Жаным. Саалап иштик. Канчанчы кулуну болушу мүмкүн мына? Мына 3-чүсү деген да мага. Кардындагы 4-сүн да? Кардындагы 4-чүсү. 4-сү. Жаш бээ экен. Жакшы менеке достор. Көрүңүздөр кандай бээ экен. Ой пикирди комментарий калтырсаңыздар болот. Эсебинде дыйканчылык экен да сизге эми, а? Кудакас дыйканчылык. Бул зарыл болуп азыр ушу балама кичине бир жерден үй чыгып аттыр эле. Ошого эле ойлонбостон эле чыгара калдык да сени чакырып. Өзү сата турган эмес экен, а, негизи? Сата турган ой жок эле. Сыны жакшы менеке. Ошо бир үй алыш керек болуп атты. Эгерде мына ушул кулуну менен килен чыкса кандай кыласыз? Кулуну менен чыкса пулуна келсе сатып берем. Өзүм от кылайын деп аттым эле. Кулун эркек да. Өзүм от кылайын деп аттым эле кулуну. Жакшы кардар чыкса бере беребиз эми кулуну менен бербесе. Кулуну менен келсе, а? Кулунун өзүн сурасачы? Жок, өзү сатылбайт. Өзү сатылбайт, а? Анда баасына келели. Канча дейбиз эми? Бир эл сурай турган кылып айттыңыз эми. Баасына ушу 10 миң деп атам да. 10 000 доллар. Көп түшпөйм. Өзүм да кымбат алганмын. Өзү Европадан келгендерди билсе керек адам да. Ооба. Кымбат келет. Мен да кымбат алганмын. 10 миң болсо берем. Мынеке, урматтуу көрүүчүлөр, көрдүңүздөр. Китебе документтери бар. Бээнин баасы 10 000 долларга коюлду. Анда баалашып көрөсүздөр. Келечекте энчи бап бээ издегендерге мына кулун дагы айтып турат. Кандай кулун берди? Кулун эркек экен. 5-6 айлык кулун достор мынеке. Бир көрсөтөйүн. Бээни эң эле алгандын максаты мындай бир жакшы бир тайларды, ушундай бир жакшы кулундарды алыш керек. Европа жылкысына коюлган экен, чоң айырга. Баасы 10 000 доллар мынеке. Анда соодаңызга береке. Бүгүнкү чыгарылышы менен соңуна чыгарабыз. Баасы 10 000 долларга коюлду. Кеми сөзтүрдө болот эми, а? Жол жобосунда коюп бересиз. Коюп берем. Жакшы. Кочкор тумшук. Кочкор тумшук менеке. Сындуу бээ менеке достор.